Самара Каримова терс пикир айтып жүргөн адам ким экенин маалымдады. Ырчы, актриса Самара Каримова абдан шок абалда болуп турганын кабарлады. Ырчынын айтымында, анын өзүнүн эле тааныш эжелеринин бири абдан таң калтырган. Бул тууралуу ал пост жазды. Ой, тобо, бүгүн бир кызык окуя болду. Кээде убакыт болгондо Инстаграм баракчама жазылган комментарийлерди окуймун. Негатив жазган сасык сөз ээлери кимдер экен деп аккаунтун ачсам, жалаң ДВГсы, ОПВШ, АйДГ жана башка ушул сыяктуулар экен. Бир да сүрөтү жок. Кызыгы, бирөөсүн бир күчтүү программист акеме текшертсем, бул жагы чатак болду. Телефон номерин, маркасын, өзүнүн оригинал аккаунтун чыгарып берсе болобу? Тууй, көргөндө чуркап келип: «Самарочка, алтыным, Самарочка, сен кыйынсың», — деп көрүшкөн эжем. Кызыгып өзүнүн аккаунтунан жазгандарга окусам, аябай мени мактап жазгандар да бар экен. Ал эмес, окуп отуруп мен уялып кеттим. Эми көрүшүп калсак кантебиз? Өзүм уялып жатам кайра. Оозуңдан кандай сөз чыкса, сөздүн касиети бар, өзүнө чакырат дейт. Жакшы сөз сүйлөп жүргөндүн өзү жакшы. Бар болуңуздар, менин чыныгы күйөрмандарым. Пендебиз да пенде, деп жазып чыкты. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Тойдо чач ташап кетишкен Нурзат Токтосунова менен Айгерим Расул кызы жарашты. Бир учурда алып баруучу Нурзат Токтосунова менен ырчы Айгерим Расул кызынын тойдо кызычуу чоң талкуу жаратты эле. Келишпестиктин себеби ар ким өз версиясы боюнча айткан. Бирок мунун баары эми артта калды. Себеби Токтосунова катталуучуларынын бирине Айгеримдин ошол эле күнү кечиргем деп жазган. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар.